Саламатсызбы? 9-январдагы маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыз. Жаза аткаруу кызматы Женго кайманаты менен белгилүү Кримтөбөл Кадырбек Досонов абакта каза болду деген маалыматты төгүндөдү. Буга чейин социалдык тармактарда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүн өлтүрүүгө шектелип, Бишкектеги номер 1 тергөө абагында отурган Досонов каза болгону тууралуу маалымат тараган. Бул маалыматты Досоновдун адвокаты Назгүл Сүйүнбаева да четке какты. Кримтөбөлгө карата козголгон кылмыш иши сотко өткөнү белгилүү болду. Досонов Ош шаарында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүн өлтүрүүгө, ал эми анын шеригин сабоого шектелип өткөн жылдын 13-январында кармалган. Ошол эле жылдын 24-ноябрында ал башка кылмыш ишине байланыштуу күбө катары көрсөтмө берүү үчүн Бишкекке которулган. Досонов уруулук түшүнүктөрүнөн 2023 жылдын октябрында тагыраагы УКМК Кримтөбөл Камчы Көлбаевди атайын операция учурунда жок кылгандан кийин баш тартканын билдирген. Кийин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Кримтөбөл абакта отуруп алып, дагы деле кылмышкерлерди башкарып, ишкерлерди алым төлөтүп жатканын билдирген. Ал Досоновду токтотуу үчүн болгон күчүмдү жумшайм деп белгилеген. Нарын шаарында өз атасын өлтүрүп, сөөгүн ажатканага чөктүрүп салууга шектелген 26 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу Клопко Нарын облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык 6-январь саат 21:00 чамасында милицияга Нарын шаарынын Мырзабеков көчөсүндөгү үйлөрдүн бириндеги ажатканадан белгисиз адамдын сөөгү табылганы тууралуу маалымат келип түшкөн. Маркум ошол эле көчөдөгү үйлөрдүн биринде жашаган 54 жаштагы тургун экени аныкталган. Мурдараак 2023 жылы 12-ноябрда маркумдун жубайы милицияга кайрылып, күйөөсү 11-ноябрда 15:00 чамасында үйдөн чыгып кетип, дайынсыз болуп жатканын айткан. Анын сөөгү табылган соң адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголгон. Маркумдун 26 жаштагы уулу сурак учурунда атасы спирт ичимдигин ичкенине байланыштуу уруша кетип, түртүп жибергенде атасы жыгылып, кара куш менен цементтин кырына тийип эсин жоготуп койгонун айткан. Ал атасы эсине келбегенде каза болуп калды деп ойлоп, башына желим баштык кийгизип, короодогу ажатканага чөктүрүп салганын моюндаган. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери уланууда. Депутат Дастан Бекешев тууну өзгөртүүдө күмөндүү дагы бир жагдай бар экенин билдирди. Ал Эркин Тоо гезитине президент кол койгон мыйзам гана жарыяланып, ага тиркелген туунун баштапкы үлгүсү жарыяланбаганын айтты. Эл өкүлү мыйзам долбооруна тиркелген документтер юридикалык жактан мыйзамга тете экенин белгилеп, бул жагдай кийин талаш жаратышы мүмкүн экенин билдирди. Албетте эскиз гезитке жарыяланышы керек. Анткени эртең кайсыл желек жөнүндө сөз болгон деген талаш жаралат. 10 жылдан кийин тартышып, эскизди көрдүңөр беле десе, жок, жоготуп алдык. Архивде жок, гезитке жарыяланган эмес деп жооп беришеби, деди Бекешев. Министрлер кабинетинин техникалык шарттар боюнча токтомго 29 декабрда кол коюлуп, жаңы жылдык эс алуудан улам документ Эркин Тоого жарыялана электигин билдиришти. Документ гезитке 9-январда, ал эми Минкабдын сайтына жакынкы күндөрү жарыяланары күтүлүүдө. Прокуратура блогер Ырыс Жекшеналиевдин иши боюнча сот чечиминин үстүнөн кайра даттанууну чечти. Бул тууралуу блогердин жактоочусу Кантемир Турдалиев билдирди. Анын айтымында айыпталуучу тарап ишти жаңыдан кароо үчүн кайра 1-инстанцияга жөнөтүүнү өтүнүп жатат. 4-декабрда Бишкектин 1-май райондук соту массалык башаламандыктар беренеси боюнча айыпталган 20 жаштагы активист жана блогер Ырыс Жекшеналиевди актаган. Жекшеналиев дээрлик жарым жыл абакта отурган. Ал УКМКнын экс-төрагасы Абдил Сегизбаевдин Facebook барагындагы эски видеону политузник барагына жарыялаган үчүн 2022 жылдын августунда ийимге суракка чакырылып кармалган. Аталган видеодо Сегизбаев Нарын облусундагы жетим тоо кенин иштетпей, урпактарга калтыруу керектигин айткан. Жогорку кеңештин депутаттары жана укук коргоочулар сотту активистти бошотууга, ал эми ийимди ага карата кылмыш ишин толук токтотууга чакырышкан. Активист Өндүрүш Токтонасыров 7-январь күнү кечинде аны издеп үйүнө белгисиз адамдар дагы келип кеткенин жазды. Токтонасыров өзү ал убакта конокто болгонун кошумчалады. Мени бат эле сагына беришет. Эмнеге билбейм, 7-январь түнү да келишиптир. Конокто болчумун, деди ал. Токтонасыров өлкөдө жарандык позициясын активдүү көрсөтүп жүргөнү менен белгилүү. Ал дайыма өз алдынча пикетке чыгып, бийликке каршы саясий перформанстарды жасап, ал тууралуу соцтүйүндөргө жазып келет. Мындай позициясы үчүн активист көп жолу кармалып, далай сурактарга чакырылып, ал тургай ага кылмыш иштери козголуп келет.